чирип кеткен да, карасаңыздар, турбалар. Bundan кармасаң эле окаланып түшүп калат да. Мыздак суунуку дагы куду ошондой. Мына нар жакта дуалдуу жактарга тарсаңыздар, мына жагыбыз насосный, мыздак сууну соруп бере турган. Но системалар полный иштебейт. Ош шаарындагы эң көрүнүктүү маданий жайлардын бири болгон Султан Ибраимов атындагы улуттук драма театры 50 жылдан бери капиталды оңдоп түзөөдөн өткөн эмес. Имараттын жер төлөсүндөгү канализация системалары чирип, жагымсыз жыт чыгып турат дейт кызматкерлер. Мекеменин жылытуу системасы дагы иштебей, көрүүчүлөргө ыңгайсыздык жаратып келет. Жанагылар бузук, бардык нерсеси, системалары. Аларды полдору дагы кылыш керек бир катарынан. Орто жерлерине сал жанагылар кеткен, мына өзүңөрдөн көрүп турасыңар го. Суу каптаган, ал отопление жарылган, ошондо мындай болуп кеткен. Анан тем более сахнанын аркасындагы батареялар жарылып, ушул жагы өлгөн да. Кышында суук, интернетке дагы чыгып кеттик го, көрдүңөр. Энди ошол маалда кесилип койгон, мына турат. Бул ошон үчүн бизге кышында келгендерди суук деп жазган ошо системалар бар жогу иштебей калган. Жараксыз болуп калган. Имараттын ичиндеги артисттер үчүн каралган бөлмөлөрдүн эскилиги жетип, союздан калган эмеректери алмашылган эмес. Өрт коопсуздугу үчүн каралган түтүктөр дагы чирип, сахнадагы коопсуздук дубалы түшүп кетүү коркунучунда турат. Маданият кызматкерлери шарттын жоктугун буга чейин дагы даттанып келишкенин билдиришти. Булар жок, артисттер ушул жерде переодеваться кылып, кийимдерин алмаштырып кирип кете турган жер. Бул артисттердин комнаталары. Бар нерсе, мына мебелдер дагы карасаңыздар эски. Былтыр биз мына занавескаларды алмаштырып бердик, өзүбүз тиктирип. А так бул жерде занавескасы дагы жок эле да. Креслолор дагы эскирген, мына мебель, мына даже жөнөкөй эле мебель, дивандарды карасаңыз. Бул качан? Мындай азыр жөнөкөй любой үйүнө барсаңыз мындай диван дагы жок да. Бардык жыгач эле калган, бул ат эле диван. Эшиктер качан алмашкан? Булар 19-жылы капремонттон өткөн дейт, бирок биз анда иштеген эмес элек, бул жерде билбейм. Бирок кагаз да, бул жөнөкөй эле кагаз, арзан эшиктер. Замоктору дагы арзан. Түшүрүп кайта чыгара албай, эпте ручной кол менен түртүп атып, жанагы буроват, ону эмеси бар өзүнүнчө. Ошолор менен чыгарганбыз. Ошол бойдон ушу турат. Азыр эми кооптуу. Кооптуу. Түшүп келсе, бу жерде 30 тонналык бетон бар да, стенаны талкалап, жыгачтын ичине кирип кетиши мүмкүн да. Улуттук драма театрды оңдоп түзөөдөн өткөрүү өткөн жылдан бери демилгеленип келет, бирок каржылоо булагы реконструкциялоого кеткен чыгым азырынча аныктала элек. Мекеменин жетекчиси учурда комиссия түзүлүп, ушул жылы оңдоп түзөө иштери башталышы мүмкүндүгүн айтат. Буга чейин өкмөт башчысы Акылбек Жапаров маданий жайга каражат бөлүнүшүн убадалаган. Бул жерде өтө тынымсыз иш-чаралар көп өтөт. Ошондуктан баягы айрым немелер тынымсыз колдонулгандыктан дагы колдонулган. Эми өткөн жылдан бери эле бул ошо Султан Ибраимов атындагы драма театрдын толук оңдоп түзөө иштери жүргүзүү боюнча өкмөттүн ниети, ою болуп келген экен. Акыркы күндөрү ошо өкмөттө дагы каржылык мүмкүнчүлүк болуп, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров дагы айтты, президентибиздин колдоосу менен ушул театрды толук капиталдык ремонттон өткөзүү пландары болуп жатат азыр. Бирок азырынча кайсы деңгээлде оңдолот, кандай оңдолот толук чечиле элек. Бирок азыр инженерлик техникалык ТЭО деп коет, ошондой сметалык жүрүп жатат азыр. Мекеменин жалпы аянты 5 гектарды камтыйт, анын айрым тилкелери 2012 жылдан бери ижарада. Маданий жайдын жанында жайкы салуучу клубтар ачылып, пиво ичүүчү барлар уюштурулган. Бул жагдай келген конокторго жагымсыз таасир жараткандыктан шаар бийлигине жерди ижарадан алууга бир нече жолу кайрылышкан. Шаардык мэрия жер муниципалдык менчик экенин билдирди. 2023 жылы январда кайра арыз менен кайрылып, биз келишимди узартып бергенбиз. Ал жерде ошо негизинен көрктөндүрүү, жашылдандыруу жана көбү навес, анан жайкы тамактануучу жай катары иштетишет. Тиешелүү ишканалар менен биргеликте жеринде комиссия түзүп, ошо комиссиянын чечиминин негизинде иш алып барыш керек. Аны ошо жеринде көрүп, ошо арыз муңдарды барып көрүп, жеринде тактагандан кийин ошол түзүлгөн комиссия бир чечимге келет деген жыйынтыкка келсек болот да. Ош улуттук драма театры 2019 жылы айрым бөлүмдөрү 19 миллион сом оңдолгон. Бирок оңдоп түзөө сапатсыз болгондуктан коомчулуктун сынында калган. Улуттук драма театр 750 орунга ылайыкталган. Учурда 170тен ашуун маданият кызматкерлери эмгектенет.
Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Бул жерде эки сахнаны айлантырып тура турган баягы зрительдер көрүп туруп ону кыла турган айлана турган нерсени азыр бир эле круг иштейт да. Бул экинчи круг иштейт. Ал жанагылары бузук баардык нерсеси, системалары. Аларды полдору дагы кылыш керек бир катарынан. Орто жерлерине сал жанагылар кеткен. Мына өзүңөр дагы көрүп турасыңар го. Мына суу каптаган, ал отопление жарылган, ошондой мындай болуп кеткен. Анан тем более сахнанын аркасындагы батареялар жарылып, ушул жагы өлгөн да. Кышында суук, интернетке дагы чыгып кеттик го, көрдүңөр. Анан мына пожарный система, трубалар, таза суу жанагысы, мына трубалар чириген полностью. Ногу пожарныйдыкы вообще эле чирип кеткен. Бул система опасный. Бул давление, өз давление менен иштеш керек да бул нерсе. Давление берилгенде бул жарылып түшүп калат төгүлүп эле. Азыркы жанагы болбойт. Азыр ишкерде көрсөтсөңөр, азыр көрсөтөм мен насосныйда чириген жерлерде. Мына трубалар полностью чириген да бул жерлер. Тростору чирип, үзүлгөн жери үзүлгөн, анан шамандар иштебейт. Мына өзүңөр мына мыздак суунуку карагыла. Тийсең эле укуланат. Ушу мыздак суунуку бул. Бул жерде ошо насос, ошо өрттөн сакташ үчүн насостор. Булар эми полный иштебейт. Толук оңдоп мындай баарын алмаштырыш керек. Ошо жылуу системасынан баштап өрт коопсуздугунун түтүктөрүнө чейин, полностью ошонун баардык нерсесин алмаштырыш. Канализациябыз өлгөн. Булар жок, артисттер ушул жерде переодеваться кылып, кийимдерин алмаштырып кирип кете турган жер. Бул артисттердин комнаталары. Баардык нерсе мына мебелдерди дагы карасаңыздар эски. Былтыр биз мына занавескаларды алмаштырып бердик, өзүбүз тиктирип. А так бул жерде занавескасы дагы жок эле да. Креслолор дагы эскирген. Мына мебель, мына даже жөнөкөй эле мебель, дивандарды карасаңыз. Бул качан? Мындай азыр жөнөкөй любой үйүнө барсаңыз мындай диван дагы жок да. Баардык жыгач эле калган. Бул ат эле диван. Эшиктер качан алмашкан? Булар 19-жылы капремонттон өткөн дейт, бирок биз анда иштеген эмес элек, бул жерде билбейм. Бирок кагаз да, бул жөнөкөй эле кагаз, арзан эшиктер. Замоктору дагы арзан. Канча жыл жарылган. Бул көп жылдан бери иштебейт негизи. Кесилген да, ошо маалда кесилип койгон, мына турат. Бул ошон үчүн бизге кышында келгендерди суук деп жазган ошо системалар баардыгы иштебей калган. Жараксыз болуп калган. Эки жерде бир кондер бар. 4 кондиционер турат. Аларды биз специалисттерди алып келсек, алар иштейт дейт. Бирок мындай площадьты алар круглосуточно иштеп туруш керек деп эч качан өчпөш керек экен да. Оны алар рабочий оно дейт, бирок мына квадратка туура келбейт дейт да. Астынан туура эмес койгондо бийикке болгон. Бийикке коюп коюш керек. Булар үстүгө коюп койгон.